Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган Курандын алтысы. Ыймандын идеясы. Рухий терминдер жөнүндө алдын ала көз караштарыңыз төмөнкү суроого чынчылдык менен жооп берүүдөн сизди адаштырбасын. Бул терминдер сиз үчүн эмнени билдирет? Коркуу, шектенүү жана ачуу мени каптап, курчап турганда, ыйманга ишенүү жолу абдан оор. Кээде бир нерсени мурункудан башкача кылам деген ой акыры ишенимге айланып калышы мүмкүн. Бирок мен аны бул туурабы деп өзүмдү сурабай эле жана үзгүлтүксүз жасай баштасам. Эгерде мен жаман күн өткөрүп жатсам жана баары жаман болуп баратса, башка алкоголик менен жолугушуу же баарлашуу мага баары эле анчалык мен ойлогондой үмүтсүз эмес экенин ынандырат. Жолугушууга баруу же алкоголдук ичимдик ичкен бир тууган менен сүйлөшүү бул ишенимдин иш аракети. Мен оорумду жеңип жатканыма ишенем. Ошентип, мен акырындап жогорку күчкө болгон ишенимге карай бара жатам.